Кыргызстан 2019 жыл Улуу Британиянын сезондук айыл чарба жумуштары боюнча мамлекеттик программасына катышууга мүмкүнчүлүк алган. Ушул жылдын башында бул багытта иш алып барган AgriHR компаниясынын өкүлчүлүгү Бишкекте ачылып, март айында эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин алдындагы жарандарды чет өлкөгө ишке орноштуруу борбору менен аталган компаниянын ортосунда келишим түзүлгөн. Анын негизинде кыргызстандыктар үчүн бир жылга 1000 квота берилип, жарандардын арыздары кабыл алына баштаган. Быйылкыга 1000 квота бөлүнгөн болчу. AgriHR компаниясынын сайтында булар толук өзүлөр регистрация жүрүп, акысыз ошол тандоо процесстен өтүштү. Биздин маалыматыбызга алган маалыматыбыз менен ошол 7000ге чукул адам ошол сайтка регистрация болуптур. Анын ичинен мына бүгүнкү күндө май айына 206 и июнь айына 400ден ашуун адам. Жалпысынан 700ге чукул адам ошол толук тандоо процессинен өтүп, ошол Улуу Британияга учуп кетүүгө даярданып турат да. Эмгек мигранттарынын алгачкы тобундагы 40 адам 20 майда учуп кетет. Май айынын аягына чейин жалпы 206 жаран жөнөтүлөт. Алар кетер алдында борбор калага чогултулуп, Улуу Британия мамлекетине мыйзамдары, виза режимин сактоо, эмгек келишиминде каралган талаптар боюнча маалымат берилүүдө. Эмгек мигранттары айыл чарба иштерине тартылгандыктан англис тилин билүү маанилүү эмес. Орусчаны сүйлөшүү деңгээлинде билүү жетиштүү. Эң негизгиси шарттарды бузбашы керек. Онлайн эмелешүү болуп атканда ал кишинин максаты кандай, ден соолугу кандай, өзүн бир алгоритм менен суроолор берилет, ошого жараша адамдын чындап эле иштеп келе алабы, же болбосо бул барып башка жака кетип кала турган балабы, ден соолугуна бул залакасы тийбейби деген ушундай сыяктуу бардык тараптан карайбыз. Жаш өзгөчөлүгүнө да карайбыз. Мисалы үчүн 18 жаштан жогору балдарды, эркек балдарды көп мындай жетелеген жокпуз дегендей, катышкандарды биз кармаган жокпуз. Ал эми жаш кыздарды, 18-19 жаштагы кыздарды, эркек балдарды деле 18 жашта ата энесинин телефонуна чейин жазып алып, чалып, булар катышып атат, силер макулдугуңар барбы, билесиңерби деп тактап коюп туруп, ал эми кыз балдарды же эжекеси менен же агасы менен ушундай бир туугандар менен кеткен жагында карап атабыз. Жарандарды ишке орноштуруу үчүн кызмат көрсөтүү бекер жүргүзүлдү. Ал эми документ иштери жана жол киреси үчүн киши башына жалпы 100 000 сомдой каражат керектелет. Ал чет өлкөгө кетип жаткан адамдын мойнунда. Алар 6 айлык мөөнөткө жиберилүүдө. Мигранттар иштеген ишине жараша айлык акы алат. Болжолдуу аталган убакыт ичинде 8-10 000 доллардын тегерегинде каражат таап келсе болот. Бул кыргызстандык бир жаран же бир үй бүлө үчүн жакшы киреше болуп эсептелет. Андыктан үй бүлөсү менен кетип жаткандар да бар. Ал жактагы чарба иштери айыл жеринде өскөн кыргыз кыз жигиттери үчүн оор деле болбой турганын сапар алдында тургандар айтууда. Эң биринчиси мыйзамды бузбоо, анан кийин ошол жумушту так аткаруу да. Ал жерде жумуш эми айыл чарба жагында ошо бүт бардык эле ошол айыл чарба жагына кетип атат. Анан барып туруп ошол жерде ал жактын Улуу Британиянын климаты бир аз жаан чачын, ошого чыдаш керекпиз, ошону билип ошол жака кетип атабыз. Мен болсо эми айыл жерде өскөндөн кийин кара жумушта иштеп, кара жумушта эмебиз бар, ошо билип ошол кайсыл жака кетип атабыз, ошого ушундай жолдоп кетип атабыз да. Буюрса барсак ошол жакта жакшы иштеп, кыргыздарды ошол жакта бир жакшы жагынан көрсөтүп келгенге аракет кылабыз. Эми шарттар боюнча айта кетсек, шарттары акчасы жакшы экен. Биринчиден ягодасный клубинка тереткенбиз. Ал жерде үй бүлө үчүн шарт түзүлгөн. Үй бүлө үчүн семейныйларга өзүнчө шарт түзүлгөн, бойдокторго өзүнчө шарт түзүлгөн. Бардык шарт менен бар негизи. Эгер биринчи этап менен кеткен топтор жакшы жыйынтык көргөзсө, жыл аягына чейин квотаны көбөйтүп 1000ден ашык адамды жибергенге мүмкүнчүлүк болуп калышы ыктымал. Ал эми программа боюнча эки тараптуу келишим 2024 жылдын 31 декабрына чейин түзүлгөн. AgriHR компаниясынын жетекчиси Каныке Бозгонова, Улукбек Сулайманов, New TV.